Анжелика жакында эле Туркиянын Алания шаарынан турак жай сатып алган эле. Ошондо Туркиянын Алания Хомс курулуш компаниясынын негиздөөчүлөрү Анжеликага өздөрүнүн компаниясынын Кыргызстандагы расмий өкүлү болууну сунушташкан. Андан соң Алания Хомс курулуш компаниясынын өкүлдөрү жана ырчы Анжелика Алания шаарынан үй ала турган жарандарга турак жай боюнча маалымат, юридикалык кеңеш жана кепилдик бере турган эмгек жааматын топтоп, Бишкек шаарынан кеңсе ачышкан. Жакында аталган компаниянын негиздөөчүлөрү жана жетекчилиги борбордогу ресторандардын биринде атайын бул жактагы кызматкерлерди окутуп, семинар өткөрүштү. Бул баягы эле патриоттук сезим. Кыргызстан десе эле көбүнчөсү баягы митинг менен, анан кийин стабилдүү эмес өлкө деп айтканда жүрөгүм канайт. Чындыгында Кыргызстан бул өнүгүп аткан өлкө. Мына караңыздарчы, кандай сонун залда азыр биз конференция өткөрүп атабыз. Мындай залдын бар экенин көрсөткүм келди. Кыргыздарда ушунчалык береке бар экенин, биз элибиз бай, мамлекетибизди дагы ушул бай эл акырындан көтөрөт. Булардын келгенинин себеби дагы Алания Хомстун өкүлчүлүгү бирден бир Кыргызстандын, мындайча айтканда, жергиликтүү ошол эми кыргыздар менен иштешкени. Биз чет жака чыкканда гана өсөбүз, өнүгөбүз. Аяктагы курулуштарды көрүшүбүз керек, аяктагы мүмкүнчүлүктөрдү көрүшүбүз керек. Ошол жактан барып, жашап көрүп, ошол нерсени эңсеп, кайрадан Кыргызстанга биз да алып келип, ошону түзө алабыз да. Анан кийин бир четинен биз чыныгы жакшы түрктөрдү көрө алдык. Алдабайт экен, айткан сөзүнө турат экен дегендей. Бизде дагы айтып калышат, барсаң эле алдап тоноп коет дегендей жаман сөз укканда айтам: жок, беш кол тең эмес, силерде да ошондой адамдар бар, бизде да ошондой адамдар, бирок биз жакшы жагын гана карашыбыз керек депчи. Ошондуктан жакшы инсандар бүгүн келип атат. Эң негизгиси, биз мусулманбыз. Жакшы нерсени тилегендер, ниет кылгандар бир гана ошол коомчулукка, адамзатка жакшы нерсе алып келет экен. Бул компаниянын эң чоң максаты, мындай биз билгенден эле, Африкада канчалаган жакшы кудуктарды курушту. Биз дагы ошондойго жетелик, башка өнүкпөй жаткан өлкөлөргө кайрымдуулук жасайлык. Бул жерге эми квартира алгандар келди, квартира ала электер келди, алсамбы деп ойлонуп аткандар келди. Ден соолукка байланыштуу кээде ошол деңиздин жанында жашаганга туура келет. Менин өзүмдүн жеке жашоомдо ошол жакшы бир жылыштар болду. Анжеликага Алания Хомс компаниясын сунуштаган анын курбусу жакында ал дагы бул компаниядан батир аларын айтты. Алания шаарына мен эң биринчи бир 4 жыл мурун баргам. Ошол жактан көп мечталарды кылып, ошол мечтанын баары тең сбиваться этти. Аябай жакшы, кооз шаар. Андан кийин эле бир эки курбума предлагать эттим, ушул жакта жакшы шаар экен, жакшы квартиралар бар экен деп. Анжеликага да предлагать эттим. Анан Анжеликага жактырып калып, сразу ошол жактан квартира алды. Мен өзүм ала элекмин, көп туугандарым, подругаларым алды, мен эми алайын деп атам. Бүгүн ошо кайненем менен чогуу келдик. Ошо кайненем бүгүн кызыгып, бүгүн алалы деп ошо чечтик. Ошо бүгүн курбу кыздарыбыз болуп, Бактыгүл Бадыева менен, Анжелика менен сүйлөштүк. Ушу 31инде, жаңы жылда ошо Аланияга барып тосолу депчи жаңы жылды. Ошондо анан биротоло чечип келебиз. Демек, Анжелика айым жаңы жылды Аланиядан тосот турбайбы, э? Буюрса, ошентип сүйлөштүк. Аланиядан турак жай алган жаш түгөйлөр бул компания ишеничтүү экендигин айтып, кубанычтары менен тең бөлүштү. Саламатсыңарбы! Менин атым Махабат. Биз, иншаллах, Аллахымдын кудурети менен биз Турциядан үй алдык, именно Алания Хомстон приобрели жилье. Рахмат. Жакшы. А бул компания деги эле канчалык деңгээлде ишеничтүү? Мен 100% ишенем бул компанияга, себеби чындыгында өтө сапаттуу үйлөрдү курат, адамдары аябай жакшы, мыкты адамдар. Анан буга ишениш керек. Биз өз көзү менен барып көрүп келип, биз ишендик. Кудайга шүгүр, бизге аябай жакты. Рахмат. Жолдошуңуз да комментарий бере кетсе. Ассалому алейкум, менин атым Кубаныч. Биз ушу Аллахтын өкүмү менен Алания Хомс компаниясынан ушу Аллах насип кылган экен, үй сатып алдык. Кудай кааласа, Кудайым буйруп, Кудай насип кылса, аманчылык болуп турса, 2022 ноябрь, декабрларда, Кудай кааласа, колго берилет, иншаллах. Демек, кийинки жылды, жаңы жылды үйүңүздөрдөн, Турциядан тосуп калып турбайсыздарбы, э? Кудайым буюрса. Бул компания негизинен өзүңүздөргө ден соолук канчалык керек болуп, ден соолугуңуздарды бааласаңыздар, именно бул бизнес, байлык, тиги бул эмес, Аланияга барып жашаш керек. Бул компания, чынын айтканда, Аллах Таалам. Мындай биз кыргыз жергесинде болуп жүргөндөн кийин, кыргыздарга, ошо алган квартираны сатып алган адамдарга бул адамдарды насип кылган да Аллах Таала. Ачык, баардыгы прозрачно болот. Мен уже ишендим. Башында ишенбеген эмеспиз, чынын айтканда, ишеничтегибиз эле. Азыр 100% ишенем. Мына бул жерде биздин өкүлдөр, досторубуз турат. Кудай кааласа, буларга да сөз берип коелу. Сиздер да бир эки ооз айта кетсеңиздер. Сиздер үйлүү болдуңуздарбы же болоюн деп атасыздарбы? Жок, эми мына буюрса, жаңы жылдын асына барайын деп атабыз. Буюрса, иншалла, биз дагы үйлүү болобуз деп ишенем толук. Барып, ошо именно Алания Хомдон, Аланиянын борборунан үйлүү болсокпу деп азыр. Турбайбы анда? Буюрса.